Мына, достор, Горная дачасынан 15 километр аралыкта жайгашкан, чип менен кирип чыксаңыздар, өзүңүздөрдүн личный жап жашыл болгон дача, Бишкек шаарынан 15 километр аралыкта жайгашкан. Чыныгы ушул дачада жашагың келет экен. Мына кара жол менен барат экенсиң, бул жеринде суу, сууда токтоп, мээңди сергитип, же болбосо жашыл дача деп айтып койсо деле болот экен. Өйдө жагынан көрүнө турган, Бишкектен көрүнүп турат, мына смог болуп көрүнүп турат да. Көрсөңүздөр, мына ал жери ТЭЦ, Аламүдүн бир тарап көрүнүп турат. Мына 5 сотук жери кызыл китеби менен. Мына, достор, ошондой эле бул жерде силерге дача үй бекер, баасы 27 000 долларга чыкты. Дагы сүйлөшүү жана алмашуу жолдору каралат экен. Бул жерден ала турган болсок, банясы бар экен, иштетип алсаңыздар болот, ылайыктап жасап. Бул жерине бассейни коюлуптур. Ушул жерден, ушул эле дачада мондай кургак болуп турат, себеби бул жерге адам жашалган эмес убактылуу. Мына, а так бүт жап жашыл дача деп айтса да болот экен. Мына суу ушул труба менен келет экен, ушул жерден суу сугарып эметебиз десек. Кошуналарды көргөзөбүз азыр. Жап жашыл, өтө сонун каралган дача. Дачага бул жерге чип менен киришет экен. Муну тазалап, жыйнап, убактылуу жашап турсаңыздар деле болот экен. Мына ушундай бир бөлмө, электричество кирген. Мына сол тарапта дагы бир спальня бар экен. Мына ушундай кылып жасап алып деле жашай берсеңиздер болот. Бул жерде кошуналардын баары жап жашыл. Мына көрүңүздөрчү, кара өрүк, ошондой эле мына алмалар. Бул алмалар, мына мондай болгон чоң чоң алмалар бар экен. Бул үйдө деле, мисалы үчүн, суу бар, постоянно жалтырата колдонсоңуздар болот. Мына ар дайым ушундай суу агып турат үйүңүздөрдө, эч бир көйгөй жок. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Арзан үй, арзан үй дегендер менен бөлүшүп коюңуздар. 733 19 59, 533 19 59 номерлерине базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, лайктан басып, бөлүшүп кетиңиздер. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.